Шамалдуу Сай Медиа, Шамалдуу Сай Ютуб каналынын жалпы катталуучуларына жана бизди жаңыдан көрүп жаткан жалпыңыздарга ысык салам айтабыз. Кыштын ызгардуу күнүндө Шамалдуу Сай Медиа, Шамалдуу Сай Ютуб каналында эмне жаңылык деп турган болсоңуз, анда чекеден тааныштырууну баштаймын. Шаардын мэриясы кайрадан жаңыдан даярдалган мекемеге көчөрүү жөнүндө маалыматыңыз бар. Жалпысынан ремонт иштери жүрүп, бүгүнкү күндө, 12-декабрда жумуш кызуу жүрүп, мекемени сырдоо иштери улантылып жатат. 2025-жыл Шамалдуу Сай шаарынын тарыхында дагы өзгөрүүлөрдүн, өнүгүүлөрдүн жылы болгонун жергиликтүү жашоочулар баса белгилеп жаткан кези. Ошону менен бирге Абсамат Масалиев көчөсүндөгү каналдын жээгине дагы 560 метр узундуктагы аллея курулуп жаткандыгын алгачкы кадамдарынан баштап тартып сиздерге чагылдырып берип жатабыз. Сейилдеп чыккандарга, эс алуучуларга атайын отургучтар коюлуп, жарыктар орнотулуп жана урналар болоорун, брусчаткалар төшөлөрүн маалымдашкан. Ал эми бул Шамалдуу Сай шаарынын паркы, эс алуу жери. Байкаган болсоңуздар, бул жерде дагы атайын тартипке салынган тосмолор коюлган. Ошол эле парктын ичинде биздин стадион дагы жайгашкан. Стадиондун мурунку абалы кандай эле, ал эми бүгүнкү күндө кандай абалга келип калды, жүрүңүздөр, чогуу назар салалы. Стадиондун каптал жагында болсо жумушчулардын иштеп жаткандыгына көзүбүз түштү. Жумушчулардын ишине карап эле бул жерде амфитеатр курулаарын байкадык. Ачык асманда көрүүчүлөр менен бул жерде сахнада чыккандар өнөрлөрүн, ырчылык, бийчиликпи, актердук өнөрчүлүктөрүнбү, жалпысын сахнадан көрүүгө мүмкүнчүлүк жаралат. Биздин Ютуб каналыбызды, Инстаграм баракчабызды, Фейсбук баракчабызды күзөтүп жаткандар жакшы билишет. Бизде Шамалдуу Сай шаарыбызда көчөлөрдү оңдоо иштери, ошону менен бирге көп кабаттуу үйлөрдү сырдоо, машина коюучу парковкалар, балдар ойночу аянтчаларды куруу иштери жүрүп жаткан. Мына ушулар боюнча кийинки бөлүмдөн көрө аласыздар. Биздин каналга катталып алууну унутпаңыз.